Тил көпүрө илим менен билимге, тил адамга кубаныч берет өмүрдө. Тил адамды бакыт даңкка жеткирет, тил адамды шорго салат, өлтүрөт. Тил арстандай босогоңдо комдонгон, байкабасаң, өзүңдү да жеп койгон. Көп сүйлөсөң, ойлонбой кырсык келет. Кыйшык калптан качкын өчүк касыңдай дегендей, чынында эле тил биздин улуттук чоң баалуулугубуз. Мына ушул баалуулугубузду сактап, өнүктүрүп келе жаткандардын баардыгын бүгүнкү майрам менен чын дилимден куттуктайм. Кыргыз тил мыйзамынын кабыл алынганына быйыл 30 жыл толуп отурат. Кыргыз тилим мени дүйнөнүн көп сахналарына чыгарды. Кыргыз тилим мени дүйнөдөгү эң мыкты адамдар менен тааныштырды. Кыргыз тилим мени бактылуу кылды. Баарыңыздарды тил майрамы менен куттуктайм. Элибиздин жүрөгүндө кыргыз тил өссүн, өнүксүн, ар дайым жылуу сезимдер менен баалансын, баркталсын. Жашасын Кыргызстан, жашасын кыргыз элим!